Ассаламу алейкум, Марва телеканалынын көрөрмандары жана ошондой эле Насыйкат радиосунун угармандары. Эфирде сиздер Айымдар ааламы берүүсүн көрүп отурасыздар. Ал эми аны алып барган мен Гүлзада Талайбекова. Кадырлуу көрөрмандар, бүгүн сиздер окуган эл озот деген темада атайын маегибизди көрө аласыздар. Биздин эфирибизден алыстабастан биз менен бирге болуңуздар. Бүгүн бизде конокто Ыйык ата журт коомдук жаштар фондунун мүдүрү Жаныбек уулу Нурсултан агайыбыз конокто, жана ошондой эле студенттер боюнча координатор айымыбыз Жолдубекова Таңзада. Мындан сырткары Ыйык ата журт коомдук жаштар фондунун стипендианаты Эрдавлатова Орозгүл айымыбыз конокто. Ассаламу алейкум, бүгүнкү биздин эфирибизге кош келипсиздер. Алейкум ассалам. Эмесе бүгүн кызыктуу маегибизди баштай берсек, эң эле алгач мен агайга суроо бергим келип отурат. Агай, билим алуунун бүгүнкү күндө зарылчылыгы туурасында өзүңүз кененирээк айтып өтсөңүз. Чоң рахмат, саламатсыздарбы дагы жолу. Ассаламу алейкум. Мен биринчиден сөзүмдүн башында ушул Марва телевидениясында телеканалына өзгөчө ыраазычылыгымды билдирип кетейин. Өзүмдүн атыман, фондубуздун атынан деги эле ушундай билимге болгон берген маанилиңиздерди көрсөтүп, бизди ушундай бир чыгарылышка чыгарып отурасыздар. Эми өзүңүз айтып өткөндөй жанакы окуган эл озот деп айтпадыңызбы? Бул негизи өтө ойлонулуп, өтө мындай бир кандай десем, кеңешилип отуруп айтылган бир сөз деп ойлойм. Окуган эл озот. Эми бул нерсени мен жеке өзүмчө эки жааттан түшүнөмүн. Биринчиси окуу маселеси. Окуган эл озот дегенде буну элге айтып койсок деле болот. Ошонун эмесинде кичинекей кылып туруп окуган адам деп койсок деле болот деп ойлойм. Окуган адам деле озот. Анан окуу бул кандай окуу? Балким китеп деле эмес. Ошол эле башка мынакей табиятты окуу маселеси, адамды караганда жанакы адамды окуу маселеси, айлана чөйрөсүндө болуп аткан окуяларды жакшы окуй билүү маселеси, ошолордон жакшы жыйынтыктарды чыгара билүү маселеси. Айтор окуу дегенде бир эле ошол китеп окуу менен чектелип калбастан, анын башка түрлөрүн дагы мындайча айтканда камтыган бир сөз да, бул окуган эл озот деген. Ошондуктан эл катары, ошол элдин ичиндеги жаран катары ар нерсени, китептин сыртындагы, айланабыздагы болгон окуяларды, кубулуштарды, табиятты деги эле дүйнөнү айтор окуй билген болсок, ошонун бир окугандын артында бир ойлонуп, ошондон бир жыйынтык чыгара билген болсок, балким биз дагы жанакы ар бир жараныбыздын кыялы болгон эң өнүккөн өлкөлөр арасында, өнүккөн коом маданияттар арасына киребиз деп ойлойм. Бул биринчиси. Экинчиси, бул окуган эл озот деген маселени тескерисинче карап көрсөк болот. Окуган эл озот турган болсо, анда окубай калган эл анда артта калып кетет дегендей. Окубаган эл, окуганды билбеген эл сабатсыз болот деген. Сабатсыз элдин ичинден ошол элди өнүктүрүп чыгара турган бир инсан же болбосо бир каарман чыкпайт деген сөз да, мындайча айтканда. Окуу бул негизи эле жанакы билимдин кандайдыр бир булагы да, кандайдыр бир бутагы деп койсок болот. Окуу негизи эле жанакы жакшы бир, мага өтө жакшы таасир берген сөздөрдүн бирөөсү бул жанакы билимдүү адам же болбосо билимдүү пайдалуу, билимсиз зыяндуу, ал эми чала билимсиз экөөнүн тең зыяндуу дегендей да. Мындайча айтканда, окуу негизи билим алуу бул азыркы учурда мурун жанакы өлкөсүн алдына чыгаруу, өлкөсүн өнүктүрүү маселелери башка факторлорго тиешелүү болгон болсо, азыркы учурда бул өлкөнү алдыга чыгаруу же болбосо өнүгүү процесси бир гана ошол билим алууга гана такалып калды. Өзгөчө мына технологиянын өнүккөнү, коммуникациянын өнүккөнү, элдердин аң сезимдеринин, жанакындай талаптарынын, кызыкчылыктарынын өзгөрүүлөрү бул азыркы учурда баары келип такалып ушул окууга, билим алууга такалып калды десек болот да. Айтайын дегеним, билим албаган адам, өзүнү өнүктүрбөгөн адам же болбосо жаңылануу маселеси дагы азыркы учурда өтө бир көйгөйлүү бир маселе болуп турат. Жаңылана албаган бир инсан же болбосо бир коом чөккөнгө, жок болуп кыйраганга же болбосо башка бир коомго көз каранды болуп жашаганга мажбур. Бул нерсени жашырып эметкенин кереги жок. Өзүнү жаңылай албаган, билимине маани берип, ошол жааттан өзүнү алып, билимин алып туруп, ошол алган билимини ойлонуп, ошол ойлонуунун натыйжасында бир жыйынтык чыгарып туруп, ишке ашырбаган бир коом тилекке каршы
мажбур болуп калат экен ушул деңгээлге. Ошондуктан билим алуунун дагы өзүнүн ошол бир жааттан китеп окуу маселеси, бир жааттан болсо ошол акыркы жанакы технологиялык трендтердин артынан түшүп ошолордун пайдаларыны өзүнө камтый алуу маселеси, ошонун эле жанында так илимдер, так билимдер деп коет. Ошол эмне биз мектептерде сабактар берилип аткан ошол предметтик билимдер мисалы үчүн аларды деле билбейм эми дагы кези келгенде бул нерселерди сүйлөшүп болушубуз керек. Бирок ошол билим берүүдөгү методологиялардын өзгөртүлүүсү, окуучулардын азыркы учурдагы талаптарына, кызыкчылыктарына жараша билим берүү маселелери булар өтө көйгөйлүү жана актуалдуу болуп турат деп ойлойм биздин коомубузда. Негизи эле мындайча айтканда, жыйынтыктап айтканда ошол билим алуу маселеси бир коомдун ар бир катмарында эң башкы максат жана мындан өтөөр бир максат болбош керек деп ойлойм да негизи. Чоң рахмат агай. Өтө жакшы түшүндүрүп айтып өттүңүз. Менимче баардыгы жакшы түшүнүп болуш керек. Анан бүгүнкү күнү байкап отурсак, учурунда бизде деле бир мындан 10 жыл мурун деле бизде деле көбүнчө караңгылык жашоо болгондо дагы деле бизге китепке болгон кызыгуу, ойгонбой дейбизби. Бирок бүгүнкү күнү карап отурсак, жаштардын көпчүлүгү мына ушул китеп окууга талпынып кызыктар болуп отурушат да. Анан дагы бир суроо, мына ушул жылдар аралыгында бүгүнкү күнү ушул жаштардын китепке болгон талпынуусу канчалык деңгээлде өстү деп ойлойсуз? Негизи биз мен мектеп окуучулук жылдарымда айтып өтсөм, мен 99-2005 жылдан ошол арада болуптур. Жок, 2010 жылга чейинки бир мектеп окурабыз. Ооба сиз айткандай эле биз ошол китеп окуу маселеси же болбосо китепке кызыгуу маселеси бизде анчалык деле көп болгон эмес. Балким буну кайсыл жагаттарга байлап койсок болот. Ошол эң эле биринчиден маалыматтын же болбосо булактардын аздыгына такап алып барсак болобу, же болбосо ошол бизге кандайдыр бир деңгээлде муну насыйкат бербеген бирөөлөр болгондуктанбы, баягы окубасаңар мындай абалга түшөсүңөр, тигиндей абалга болосуңар дегендер болбогондуктанбы айтор. Чындыгында ошондой бир караңгылыктоордон келдик. Анан эми бул жерде турмуш шарттарынын дагы эмеси маанилүү. Жанакындай экономикалык шарттар, аң сезимдер, анан биздин көбүнчө жанагы тоолуу аймактар болгон үчүн жергиликтүү калкыбыздын көбүнчөсү ошондой аймактарда. Айтайын дегеним, кечээ бир стипендият менен эметип отурсак, собеседование кылып отурсак, стипендият айтып калды да, жанакы агай, мен ошол тоолуу аймактын бир мектебинде окугандыгымдан көп маалымат бизге келбей калчу, жетпей калчу депчи. Маалыматтын аздыгы, маалыматтын жетпей калгандыгы тууралуу ошондон улам бир көйгөйлөр болгон болушу мүмкүн. Бирок сиз айткандай, азыркы учурда мынакей технологиянын өнүккөнүнүн бир пайдасы, бир жакшы жагы балким ушул окуучуларыбыздын кайсыл жерден кандай билимди алыш керектигин өтө бат жана туура тактап билүүлөр болуп атат да. Өтө тездик менен ошол социалдык тармактарга кирип, интернет булактарына кирип туруп эле ошол кайсыл китептин кандай бир деңгээлде пайда берерин, кайсыл уюмдун кандайдыр бир деңгээлде пайда берерин, кайсыл жерге барса эмнени аларын жакшы так билгендиктен балким ошолорду бат жасап, мындайча айтканда шарттардын жакшы түзүлгөндүгү деп эметсек болот. Бирок буну менен биз чектелип калбашыбыз керек. Сиз айткандай 10 жылга салыштырмалуу биздин окурмандарыбыздын саны көбөйгөн болушу мүмкүн, жаштардын. Бирок жеке менин пикиримде бул дагы эле канааттандырарлык бир деңгээлде эмес деп ойлойм. Себеби жанакы биздин жаштарыбыз менен көп биз отуруп сүйлөшүп калабыз да, анан эмелерге ошол китеп окуйсуңарбы деп сурайм мен негизичи. Билбейм бул нерсеге акыбыз барбы, бирок китеп окуйсуңарбы деп сураган кезде окуйбуз деп коет да, бирок эч биринин мындай бир китеп окуу тууралуу кандайдыр бир өзү жазып чыккан бир планы жоктой да негизичи. Жанакы бош убакта китеп окуп калгандай сезилет. Бирок китеп окуш үчүн бош убакыт жаратпай, бирок бош убакыттарын китеп окуп калгандай сезилет да. Айтайын дегеним, ошол бир нерсени биз эгер жаштарыбызга бере алсак, жаштарыбыз ошол нерсеге көнө алган болсо, айтайын дегеним, ошол күнүмдүк китеп окуу сааттары болуп алатын. Ошол окуган китептерини кандай окуунун түрлөрү дагы өтө көп экен. Анан ошол окуганда дагы пайдалуу бир деңгээлде окуганды үйрөнсө, бул жаштарыбыз балким дагы да эффективдүү бир натыйжага барабыз деген ойдомун да негизи. Чоң рахмат. Жакшы агай. Азыр мындан сырткары мына айымдарга деле суроо бергим келип отурат, Таңзада айымыбызга. Мына бүгүн мисалы аудио китептер аябай көбөйүп баратат. Биз мисалы ошол эле элибиздин билимин, сабаттуулугун же болбосо китепке болгон кызыгуусун арттыруу максатта ар кандай ыкмаларды жазып атабыз. Техниканын өнүккөнүнө байланыштуу десек деле болот. Эми ошол аудио китептердин жандуу окугандан айырмачылыгы эмнеде? Сиздер дагы өзүңүздөр китептин канчалык деңгээлде бүгүнкү күндө пайдалары бар? Ошол боюнча деле айтып өтсөңүз. Жакшы. Эң алгач бул аудио китептер деп калдык. Ошол боюнча айтып берейин.
техниканын өнүккөнүнө байланыштуу, технологиянын күндөн күнгө өнүккөнүнө байланыштуу аудио китептердин дагы кагаз түрүндө эмес, аудио түрүндө бул чыгып атканы баарыбызга белгилүү да. Анан бул аудио китептердин жакшы жагы бул мындай убактыбызды текке кетирбеш үчүн колдонулган жакшы бир ыкма деп айтсак болот. Себеби биз жолдо көп жүрүп калабыз, алыс сапарларга чыгып калабыз. Мисалы кээде айылга барып калганда 5-6 саат мисалы да, эң азында. Ошол учурларда биз мындай уктап жөн эле кетпестен же болбосо убактыбызды текке кетирбей жакшы бир маалыматка, жакшы бир информацияга ээ болуш үчүн ошол аудио китептерди колдонсок болот. Бул замандын талабына жараша бир жакшы өнүгүү деп айтсак дагы болот да. Бирок эми бош учуруңда же болбосо атайын китепке бөлүнгөн убактыңда бир гана аудио китеп менен гана жалгоолукка алдырып аудио китепти окуу эмес, угуу эмес, чыныгы могу колубузга кармап кагаздын мындай барактап көрүп окуган бул дагы эффектүүдүрөөк, дагы адамга пайдасы чоң деп эсептейбиз да. Себеби дегенде адам ошол чыгарманы же болбосо ошол информацияны алып атканда жан дил менен сезип, туя билиш керек. Андан тышкары чыгарма болуп калса каармандар менен мындай кээ бир студенттерибиз бар да, каармандар менен сүйлөшүп кеттим деген сыяктуучу. Ошол каармандарга аралашып же болбосо ошол чыгармага кирип кеткен бул жакшы адамдын акыл эсинин өнүгүшүнө, фантазиясынын өнүгүшүнө жакшы бир салым деп ойлойм да. Бирок аудио китептерди азыркы учурда зыян деп дагы айтууга болбойт. Себеби жана айткандай плюс жактары дагы аябай көп. Ошон үчүн замандын талабына жараша аудио китептерди дагы угуп коюубуз бул милдеттүү деп. Милдеттүү, пайдалуу дагы десеңиз. Пайдалуу дагы. Туура айтасыз. Туура айтасыз. Сиз азыр мисалы китептерди жандуу окуп келатасыз да. Негизи айырмачылыгы эмне деп ойлойсуз? Айырмачылыгы мисалы үчүн биз кандайдыр бир чет тилдерин үйрөнүүдө аудио китептерди колдонсок бул биз үчүн аябай эффективдүү жана пайдалуу болот да. Анткени ал жакта сөздөр так даана берилет дагы биздин ошол сөздөрдү жаттоого мүмкүнчүлүгүбүз кеңейет десем болот да. Бизге үйрөнүүгө бул жакшы шарт аудио китептерди угууда. Ал эми китептерди жөн гана барактап окууда болсо, мисалы кээ бир китептер ошол эле китептеги чыгарма бизге кино катары дагы тартылып эл арасында жайылып келатпайбы? Бирок бул кино менен китепти окуунун айырмасында мындай болот экен. Мисалы биз китепти окуганда мээбизде ошол окуяны өзүбүз чагылдырат экенбиз да. Мээбиз өзү баягы өзүнө алып келип, мисалы үчүн бир жаратылышты же болбосо бир окуяны сүрөттөп жатса, ошол жерде мээбиз өзү структурасын түзөт экен да бизгечи. Ооба. Өзү структурасын түзөт экен. Бул болсо биздин ой жүгүртүүбүздүн кеңейишине аябай чоң эффективдүүлүгүн берет экен да. Ал эми кинодо болсо бизге баягы тамакты даяр эле алып келип туруп жеп ал деп бергендей эле болуп калат экен да. Ал эми биз китепти өзүбүз окуп туруп түшүнүгүбүздү өзүбүз жан дүйнөбүзгө сиңирсек, бул баягы тамакты өзүбүз эмгегибиз менен бышырып жегендей даамдуу болот экен да. Ар бир нерсени канчалык деңгээлде өзүбүз ошол нерсени чындап чайнап, бичип жегенде гана даамын билебиз дегендей туура эле айтасыз. Аябай жакшы айттыңыз. Анан агай, сиз мисалы азыр бүгүнкү күндө эми чет жактарга да чыгып келдиңиз. Карап отурсак, мисалы чет жактагылар көбүнчө эң өнүккөн мамлекеттерди алсак, ал жакта баардыгы сөзсүз түрдө китеп окушат жаштар, самолетто же болбосо метродо отуруп кетип атабы, сөз китепке болгон кызыгуусу ушунчалык алардыкы күч да. Эми ошол чет жактагы өнүккөн мамлекеттерди биздин Кыргызстанга салыштырып караганда, бизде деле Кыргызстанга кандай өзгөртүүлөрдү киргизсек болот, ошондой кызыктыруу максатта? Эми мен Турция мамлекетинде окудум, университетте. Ошол жакта 2010-жылдан 2015-жылга чейин. Ал жакта 5 жыл жүрүп, эми чындыгында баягы билбейм канчалык эффективдүү, бир уккандан миң уккандан бир көргөн жакшы деген сөз бар эмеспи? Ошол жакта 5 жыл жүрдүм. Анан эми Турция мамлекетинде дагы чындыгында эң эле ушул нерсени мен байкадым. Ал элдин жаштарыны окуганга кызыктырган эң маанилүү нерселердин бирөөсү окуй ала турган материалдарынын көптүгү, байлыгы жана мындайча айтканда бир окурмандын окугусу келген бир китепке колунун жетишинин ылдамдыгы.
өтө бат бир деңгээлде, колу өтө бат эмеде жетет экен да. Мисалы айтайын дегеним, жанакы ошол эле дагы эле айтып атпаймынбы, технологиянын өнүгүү маселесинде эле даже ошол китепти алыш үчүн туруп басып барып бир жерден алып эмес, ошол интернет аркылуу эле заказды берип, үйүнө чейин алып келип, эшигинин алдына алып келдирип туруп, ошондой бир деңгээлге келген экен да. Айтайын дегеним, биз бул нерсени каерде эметтик, сездик десек болот. Мына пандемия учурунда биз кандайдыр бир убакытта камалып калбадыкпы, үйдүн ичиндечи дык болуп калбадыкпы. Анан өтө чоң өзгөрүүлөр болду деп ойлойм да, ушул коомдун ичинде, ошол үй бүлөнүн ичиндечи. Жана бири-бирин жаңы тааныгандардан кармаңыз дагы ошол көп китеп окуп баштагандарга чейинчи. Дүйнөнүн 35% китеп окуу эмеси проценти дүйнөнүн 35% жогорулап туруш ушул пандемия учурундачы. Бул деген жакшы бир керемет нерсе да, чындыгындачы. Ошондуктан айтайын дегеним, жанакы мен көргөн жерде эң эле биринчи маселе ошол маалыматка жетүү, же болбосо окугусу келген китепке жетүүнүн ылдамдыгы өтө жакшы бир деңгээлде болгон да. Бул деген ошол материалдын кенендиги, көптүгү жана шарттардын жакшы түзүлгөндүгү. Андан кийин карап көрсөк, ар бир мен университет окугам, ар бир университеттин баягы өтө ар бир университет курулган күндөн баштап ошонун эле жанында эң эле биринчи китепканалар курулат экен Турциядачы. Китепканалар курулуп туруп, ошол китепкана университеттин курулган күнүнөн баштап ошол бирме-бир параллелдүү түрдө кетет экен да, негизичи. Китепкананын ичинде дагы ошол университет эң көп ошол эмелерге инвестиция жасайт экен, китепканасыначы. Канчалык байытсак, канчалык ал жерди кеңейте алган болсок, студенттерге ошончолук жакшы болот деген мааниде. Чындыгында мен ал жакта жүргөндө мен бир 20-25ке жакын шаардын университеттерин кездим, көрдүм. Эң жакшы деген ошол Турцияда, Истанбулдагы, Анкарадагы техникалык, же болбосо баягы дүйнөнүн эң алдыңкы 500-100 университеттердин арасына кирген университеттердин китепканаларын көрдүңүз. Чындыгында укмуштуудай. Жанакы биз кинолордо көргөн китепканаларда жанакы биз шаты деп коебузбу? Ошону коюп туруп чыгасың го, ошондой бир эме да. 5-6 метрлик шатыга чыгып туруп, бир китепти сурасаң, барып туруп жанакы жерден алып түшөт да, могу китеп экен депчи. Ушунчалык кенен. Анан ал жерде ошол китепкана как мындай бир өзүнүн үйүндөй болуп калган да, окуучулардын, студенттердинчи. Жатып окуганга жери бар, ичинде кофеси бар, ичинде чайы бар, ар кандай жарыктыкта эмелери бар, лампочкаларчы, мындай ак болгону бар, сары болгону бар, терезенин алдында болгону бар. Айтор китепкананын ичи өтө жакшы дизайн болгондагы. Кирген кезде адам жанакы китептердин берген атмосферасы менен дагы өтө өзүнүн мындай бир рахат сезип баштайт экен да. Анан ошол жерде жанакы адамдын окуганга, бирдемкени үйрөнгөнгө, жаңылыкты алганга жанакындай эмелери, функциялары ачылып баштаганда үйрөнүп баштайт экен. Бул ошол шарттардын түзүлүп бергендиги десек болот да. Ошону эле карап көрсөңүз, мынакей Турциядан дагы өтө өнүккөн мынакей батыш өлкөлөрү бар. Бул муну кабыл алышыбыз керек. Батыш өлкөлөрүнүн дагы батышында бул Америка деген бир өлкө бар. Чындыгында бул өлкөлөрдүн ушул ийгиликтеринин эң белгилүү себептеринин бирөөсү ошол сиз айткандай жаштарына окуганда дагы эркин окуганга мүмкүнчүлүк түзүп бергендер деп ойлойм да. Эркин окуганга. Кандай эркин окуганга? Жаштар кандай маалыматты каалап аткан болсо, кандай маалыматты алгысы келип аткан болсо, ошол маалымат тууралуу кенен бир булак түзүп, шарт түзүп беришкен экен ошол өлкөлөр. Айтайын дегеним, ошого бул өлкөлөрдүн өнүгүшүнүн, бул өлкөлөрдүн азыркы учурда алдыга кадам таштап, бизден балким 50 жыл, 100 жыл алдыга кетишиндеринин себептеринин бирөөсү ошол шарттарыны мамлекет тарабынанбы, айтор жакшы бир деңгээлде түзүлүп берилген десек болот. Эми биздин өлкөбүзгө келе турган болсок, биздин Кыргызстанда дагы сиз айткандай жанакы 10 жылдыкка салыштырмалуу шарттарыбыз бар. Негизи жок эмес шарттарыбыз бар. Окуу борборлору ачылып атат, китепканалар ачылып атат. Бүгүн бир статистика окудум. Кыргызстанда жыл сайын 1,5 миллионго жакындайт экен китепкананы зыярат кылып барып келген инсандар. Бул биз үчүн өтө жакшы бир көрсөткүч. 1,5 миллион деген көрсөткүч бул чындыгында ишенбей турган бир көрсөткүч. Бирок бар экен ошондой жаштарыбыз. Биз барып калабыз кээде муну мамлекеттик китепканаларга барып калабыз, берки Касымалы Баялиновго көп барып калабыз. Мен мисалы Касымалы Баялинов китапканасын киргенде аябай укмуштуудай сездим. Ошол жанакы кинолордо көргөн жердегидей ушундай аябай сонун атмосфера болгонун көрдүм. Балдардын ошол жердеги талаптарын көрдүм. Ичиндеги жанакындай акыркы заманбап технологиялар менен камтылып, жакшы бир шарттар түзүлүп бергендерин көрдүм. Аябай жакты мага чындыгындачы, аябай жакты. Ушундай эмелерибиз көп болгон болсо, балким окутуу борборлорубуз жанакындай
окууга кызыккан очоктордун көбөйгөндүгү биздин жанакы элибиздеги жаштарыбызга дагы окуганга жакшы бир мүмкүнчүлүк түзүп берет деп ойлойм. Биз деле мынакей коомдун бир мүчөсү катары, ушул Кыргыздын бир мүчөсү катары мындай бир конкурстарды уюштуруп келатабыз. Бул деле балким бир методика болушу мүмкүн. Окууга кызыктыруу максатында, шыктандыруу максатында эң эле биринчи жаштар азыркы учурдун жаштары жанакындай шык менен жанакы аларга бир аларды ачуу менен, аларды бир мындай гүл сыяктуу ачуу менен гана бир эметет экен. Аларга ушундай артынан бир шык бериш керек экен. Балким ушундай конкурстар бул нерселерге болобу, айтор дагы башка нерселерби, буларды дагы убакыт көрсөтөт деп ойлойм дагы башка. Чоң рахмат. Чындыгында эле бүгүн бизде Кыргызстанда диний китеп болобу, дүйнөлүк китеп болобу, негизи китеп боюнча өтө сонун иш-чаралар өткөрүлүп келе жатат да. Мени кубандырган нерсе ушул, анткени ошонун артынан албетте биздин жаштарыбыздын дагы сабаттуулугу артат болуш керек деп ойлоп атам. Сөзсүз. Анан азыр кыскача бир Бен Карсон деген нейрохирург боюнча айтып бергим келди. Азыр ушул кишинин кантип китепке болгон кызыгуусу артты деген. Бул дүйнөгө таанылган өтө күчтүү нейрохирургдардын бири болуп саналат экен. Ал мээ боюнча жабыркаган адамдарды операция кылат экен да. Анан психолог экен. Ушул киши айтат да, мен кичинекейимде дейт, апам сабатсыз болчу дейт, окубайт болчу. Бирок мен ушунчалык китепке болгон кызыгуумду апам арттырды дейт да. Мугалимдерим деле буга көп салымы кошкон жок, бирок апам мага мугалим болду. Күндөп түндөп ушул китепти карматып койчу эле дейт. Ошол китептин артынан мен ийгиликтүү чоң ийгиликке жеткен инсандардын жашоосун окуу менен өзүмдү ушунчалык жашоого болгон кызыгуум артты дейт да. Анан ошонун артынан мына ушундай чоң деңгээлге жеттим деп айтканы бар экен да. Анан алсаңардай, демек китептин артында биздин жашообуз канчалык деңгээлде өзгөрөөрүн биз китеп аркылуу билет экенбиз да. Анан азыр сиз ушул иш-чара боюнча айтып калдыңыз. Мисалы, окуу долбоорунун алкагында китеп окуу маданиятын өнүктүрүүгө багытталган бул 7-чи республикалык китеп окуу конкурсу экен, Ушул конкурс боюнча бизге кененирээк маалымат айтып өтсөңүз. Жана ушул конкурсту уюштуруучулар кимдер болуп саналат, максаты туурасында. Азыр ошол китеп окуу, жаштарыбызга китеп окууну сүйдүрүү деги эле элибизге китеп окуу маданиятын өнүктүрүүгө. Себеби китеп окуу дагы өзүнчө бир маданият да, чындыгында. Китеп окуган дагы өзүнчө бир маданият. Бул китепти окуй билүү баягы чыныгы ар адамдын аткара биле алган иш эмес чыныгында. Бирок ушул маданиятты өнүктүрүүгө багытталган ушул конкурсту негизи азыркы учурда 7-син уюштуруп атабыз. Мындан алдын ушул 6 жолу уюштурулуп келген болсо, мындан кийин дагы буйруса уюштурабыз деген жакшы бир ниеттерибиз бар, пландарыбыз бар бул жаатта. Эми негизи биз бул долбоорду уюштуруп атканда негизи 3-чү, 2-чи жана 1-чи долбоорлордо жылына бир жолу уюштуруу менен чектелген экенбиз да, мында карап көрсөк. Жана бир ишти баштагандан кийин ошол процесс жүрүп атканда карап көрүп туруп, анализ кылып туруп, анан айтасың да, мындай кылсак да болот экен деген жаңы идеялар келет да. Карап көрсөк, ошол жылына бир жолу уюштуруп жүргөн экенбиз. Бул деген жана бир жолу элди китеп окууга багыттап, аларга шык берип туруп, кийин кайра жабылып калган учурлар болгон экен да. Кийин карап көрсөк, муну эмне себептен биз жыл ичинде муну жок дегенде 2 айда, 3 айда бир жолу уюштурбайлы? Элибиз эмнеге жылына бир жолу бир китеп эмес, эмне себептен бир 6 китеп, 7 китеп, 10го чейин китеп бүтүрө албасын? Себеби мынакей айтайын, акыркы 2020-жылдын статистикаларына жанакы Global English Editing деген бир уюмдун статистикасына караганда, эң алдыңкы 10 китеп окуу боюнча эң алдыңкы 10 өлкөлөрдүн эң биринчи сап башында турган өлкө бул Индия экен. Индия өлкөсү экен. Анан карап көрсөм, Индия өлкөсүндө азыркы учурда баягы табигый билимдерди эмеспиз, математика, информатика, өзүнчө муну IT технология, жанакындай эмне деп коет, колдонмо предметтер айтор. Ошол жааты өтө өнүгүп аткан учур экен азыркы учурда Индияда. Өтө өнүгүп атат экен. Баягы Америка же болбосо Кытай дагы бул Индия менен азыркы учурда жарыша албай турган абалда экен да. Эми калкынын көптүгү десек болот, бирок Кытай ал сап башында бир аз төмөнкү эмелерде. Бирок Индиянын бул жаатта жакшы кетип атканы, анан ошол индиялыктардын ар бир адамга түшкөн жылдык китеби 11 китеп экен. Мындайча айтканда, ошол орточо эсеп менен 11 китеп бүтүрүлөт экен бир жылда.
Бул дегени бир айда бир китепке туура келет дегени да, жок дегенде. Жок дегенде. Биз ошол эме жаатта карап көрсөк, ошол эмне себептен биз дагы ошол элибизге жок дегенде окурмандарга, кызыккандарга бир китеп эмес, ошол жок дегенде 7-8ге чейин китеп койбойлу деген максаттан чыкканбыз да. Ошон үчүн бул эмени 7-син уюштуруп келатабыз. Акыркы эмеден айта турган болсом, буюрса 25 ноябрда бул уже эме китеп окуунун каттоолору аяктады. Буюрса сынагыбыз 4 декабрь күнү мектеп окуучуларыбыз үчүн онлайн форматта 4 декабрь күнү кечинде саат 8-те окуучуларыбыз үйүндө отуруп телефондор аркылуу онлайн түрдө сынакка киришет буюрса. Эртеси күнү 5 декабрь күнү саат 11-де окуучу кыздан болот. Окуучу кыз китебиз жалпы окурмандар үчүн деп. Ал эми саат 1-де болсо мектеп мугалимдери үчүн. Мектеп мугалимдери үчүн финдердей окуталы деген аябай жакшы бир фин окутуу системасыны бизге түшүндүрүп берген өтө жакшы бир багыттагы бир китеп. Буюрса жалпы байги фондуна 250 миң сом деп койгонбуз. Бул ошол окуучу кыз жана финдерде окуталы китептердин биринчи орундарына 30 миң сомдон, экинчи орундарына 20 миң сомдон, үчүнчү орундарына 10 миң сомдон жана 10-чу орунга чейин ушул кызыктыруучу белектерди беребиз. Мынакей бул жерде студенттерибиз бар, мугалимдерибиз бар, анан биздин уюштуруучулардын катарында ошол Секон билим берүү мекемеси дагы бар. Секон билим берүү мекемеси дагы ошол кызыктыруучу белектери катарында ошол 100%га чейин жеңилдиктер берилмекчи да. Мисалы үчүн 4-чү, 5-чи, 6-чы орундарга 100%га чейин жеңилдиктер берилип, ал эми дагы 6-чы, 7-чи орундарга чейин болсо 50%, 30% деп ушундай бир жанакындай курстарына, тил курстарына, өздүк өнүгүү курстарына ушундай жеңилдиктер берилип атат буюрса. Ал эми уюштуруучулар катарында ар дайым эле биз менен бирге болуп келген Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги бар. Ал эми Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын Чыңгыз Айтматов атындагы Тил жана Адабият институту бар. Ошондой эле Секон билим берүү мекемеси бар. Камерада бир көрсөтүп койсоңуз каратып. Бул жака, тушка. Ушул 4 уюм ушул 7-чи республикалык окуу конкурсунун уюштуруучулары болуп атат. Мындан алдыңкы китеп окуу конкурстарында деле ошол уюмдар уюштуруучу болуп келген негизи. Мындайча айтып карасак, мен азыр бир тизмек кылып чыктым, карап көрсөк, Кылым карытар бир күн, Ак кеме, Кыргыз жан дүйнөсү, бул Сабыр Иптаров агайыбыздын китеби бар. Атайын өтө керемет жазылган бир китеп. Окугандар бул боюнча өтө жакшы бир жыйынтык натыйжаларын алды. Кыргыз жан дүйнөсү деген ошол кыргызыбыздын жанакы салтыбызга, үрп адатыбызга, маданиятыбызга ошолордун кандай бир бай бир деңгээлде экенин өтө сонун чыгарып берген и публицистикалык стилде жазылган бир китеп болчу да. Макалалардан топтолгон бир китеп болчу. Өтө сонун бир китеп болчу. Ошол Кыргыз жан дүйнөсү китебинен Манас эпосунун кара сөз түрмөгүнөн дагы сынак болуптур. Бир өлкөнүн өнүгүү сырлары Малайзия деген китеп бар. Бул ошол Малайзиянын учурда ошол убакыттагы премьер-министр болуп турган Мухаммед фамилиясын унутуп калдым. Ошол инсандын өзү колу менен жазып чыккан, ошол Малайзияны кантип ошол деңгээлге алып келди. Ошол тууралуу Малайзиянын өнүгүүсү тууралуу жазган бир китеп болчу. Ошону китептен кылып турбуз. Баламды кантип тарбиялайм деген бир китеп койгон. Бул атайын бир энелер үчүн, аталар үчүн өтө чоң бир кандай десем бир аябай чоң бир курал катарында бир жардамчы катарында бир китеп болчу да, аябай. Андан кийин тез окуу Мен бул нерсени билбейм. Мен тез окууну өзүм көп ушул убакытка чейин маани бердим. Себеби тез окуудан көп түшүнүп окуу мен үчүн бир аз маанилүүрөөк. Балким тез окуган адамдар жакшы билет муну, тез окуган адам көбүрөөк түшүнөт экен. Бирок аны мен дагы тажрыйбалап көрө элегимден билбейм чындыгында. Карыптар китеби бар. Виктор Гюгонун Карыптар китеби, бул дагы роман. Өтө сонун жазылган бир роман. Ошол китептен Идеалдуу эне деген китептен сынак болду. Мен айтайын дегеним, буларды ошол 6-чы, 5-чи, 4-чү республикалык китептерде ушул китептерден сынактарды кылып турбуз. Окуучу кыз мындан алдыңкы китепке дагы болгон. Полиан эме 6-чы республикалык китеп окуу конкурсунда Полианна китеби бар. Дүйнөлүк бестселлер классикаларынан. Өтө позитивизмди, позитивдүүлүк, ар бир окуяны оң тарабынан көрө билүү, ар кандай абалда дагы жакшы нерсени жыйынтык чыгаруу тууралуу өтө сонун керемет жазылган бир роман болчу. Ал эми мынакей акыркысында ушул 3 китептен буюрса жарышыбызды жарыясын бергенбиз, жыйынтыктар болду. Буюрса сынактын убактысы жакындап атат, күтүп атабыз. Буюрса сынак кылабыз өлкөбүздүн ар бир аймагында, офлайн түрүндө дагы
сынакка кире тургандар бар бул жерде, кагаз түрүндө эме кылып келишет. Ошол ар бир райондорго чейин, шаарларга чейин түштүк буюрса, ошол жактагы ата журттун өкүлдөрү, Секом билим берүү мекемесинин өкүлдөрү, биздин уюштуруучулардын өкүлдөрүнүн атынан барып, ошол жактан сынактарды алып келишет буюрса. Жыйынтыгы болсо 12-декабрь күнү Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүнө карата уюштуруучу иш чаранын алкагында ошол жыйынтыктоочу аземисти уюштуруп, буюрса жеңүүчүлөрүбүзгө белектерин тапшырабыз. Чоң рахмат. Сиздерге да терең ыраазычылык билдиребиз. Анткени бул 7-чи жолу старт алып атат экен. Албетте бул Кыргызстандын, биздин жаштарыбыздын өнүгүүсүнө, өсүүсүнө өтө чоң салым болуп атат. Сиздер да мына ушундай салымыңыздарды кошуп, биздин Кыргызстан өнүгүүсүнө дагы кызмат кылып келип жатканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Анан азыр мына кызыгы мага окуучу кыз деген китеп абдан кызыктуу болуп турат да. Анткени бул 2-чи жолу басылыптыр. 2-чи жолу киргизилиптир десек болот, Эми ушул окуучу кыз тууралуу кыскача айтып берсеңиздер. Эмне үчүн кайра 2-чи жолу киргиздиңиздер? Мен биздин окуучу кыз китебинин ички маани-маңызы боюнча стипендиат кызыбыз жооп берсе болот, бирок бул сиз айткан суроо боюнча мен жооп берип кетейин. Окуучу кыз китебинин 2-чи жолу кайрадан киргизиштин себеби эң бирден бир, эң алгачкы себеби бул уюштуруучулардын дагы кеңешип алынган бир чечимине жыйынтык катары айтып атам. Бул китеп чыныгы баягы өзүнүн эмесини көрбөй калды дедик да. Биздин окулушу керек болгон катмар ошол окурмандарыбызга толук кандуу жетпей калганына байланыштуу. Бул эмеден эмес, толук кандуу жанакындай эме болбой калды, берилбей калды, сатылбай калды маселеси эмес. Бул китеп чындыгында батыш өлкөлөрүндө дагы, өнүккөн өлкөлөрдө дагы жанакы коомдо лидерлик кылып аткан инсандардын дагы окуп, ошолон аябай жакшы бир таасир алып калган бир китеби болгондуктан, эмне себептен биздин окурмандарыбыз бул нерсе менен, бул жанагы чыгарма менен таанышпасын, эмне себептен дагы көбүрөөк окурманга бул нерсени жетпесин деген максатта 2-чи жолу коюп атабыз. Бул китептин артын карап көрсөк, ошол китеп тууралуу айтылган мындай кыскача сөздөр бар. Мисалы, баарыбыз эле Билл Гейтсти жакшы билебиз да. Билл Гейтс дегенде эми ал кишинин китепке болгон сүйүүсү, жыл сайын 10 китепти сунуштап турат окурмандаргачы. Бирок эмне кылат? Ал өзү жыл ичинде окуп, аны бүтүрүп туруп, андан сунуштайт. Мисалы, жыл ичинде 50-60 китепти бүтүрүп туруп, ичинен 10 китеп сунуштайт. Бул ушундай бир инсан. Айтайын деген китеп көй бир адам да. Ошонун бир пикири мынакей, таң калыштуу бир окуя дейт. Бул китеп тууралуу айтып атат да. Тара Вестовердин таң калыштуу бир окуя тим эле көңүлдү эргитет дейт. Бул сиздер уккандан да алда канча жакшы китеп. Балким биз бул китепти укпадык эч эле. Бирок канчалык уксаңар деле, эгер окубасаңар, окуган болсоңор, көрөсүңөр дейт, бул алда канча дейт, жакшы бир китеп деп атат да мындай. Нью-Йорк Таймс бар. Нью-Йорк Таймс бул Америкадагы эң чоң газеталардын, журнал эмелеринин бирөөсү. Мынакей. Ошолордун ошол китеп бөлүмүндөгү бир эмеси жазып атат. Вестовер дейт, башкаларга окшобогон өзгөчө тарбиясын баса белгилөө менен бирге учурдагы жетишкендиктеринен пайдаланып, өзүмчүлдүккө басым жасап эле таанылууга аракет кылбайт. Бул жакшы жетишкендик дейт. Мындайча айтканда Тара Вестовер дейт, өзүнүн мындайча айтканда жолбосо ар бир адамдын өзүмчүлүгүнө басым жасабастан, ошол эмгектин үстүндө катуу иштөө маселесине өтө көңүл бурган. Бул жакшы бир жетишкендик дейт да. Мындай кылган ишини бирөөгө көрсөткүсү келбесе дагы, бирок кылган иш ушунчалык сапаттуу болгондуктан дүйнө жүзү тарабынан бул китеп кабыл алынды деген сөз. Эми бул китепке дагы которуу үчүн аябай жакшы бир эмгектер коротулду. Ошондуктан бул китепти биз ойлодук, ошол элибизге жеткиликтүү түрдө жетпей калгандыктан биз 2-чи жолу бул китепти ушул конкурска койдук. Балким мен ушундай бир оюм пикирим бар, ушул окуу долбоорунун алкагынын сыртында башка бир окуу менен балким дагы бир ирет бул китептерди коюшубуз керек деген ойдомун да. Айыл жергелериндеги жанакы, бул Тара Вестовер айыл жергесинен чыккан, караңгылыктан чыккан бир кыз. Ошол айыл жергесинде жүргөн биздин жанакы үстүнө көмүр басып калган алмастарыбыз, алтын окуучуларыбыз бар болгон болсо, ошолорго дагы жетиш керек деген ойдомун да. Тоолуу аймактарга айтор маалымат жетпей калган жерлергечи. Ал эми ошол китептин дагы да мындай окурман катары сынакка жарышка катышып аткан биздин стипендиат кызыбыз дагы балким бир аз китепти дагы өзү кененирээк жолбосо өзү таасирленген кандайдыр бир окуялар болсо айтып бөлүшүп кетер. Эмесе Орозгүл айымга сөз берели. Чоң рахмат. Агай айтып кеткендей, бул китеп негизи биздин өлкөбүздүн ар бир аймагына сөзсүз түрдө жайылыш керек деп ойлойм. Анткени бул китепти окугандан кийин биз баягы билим алууга шарт жок деген шылтоону эч айта албайбыз да.
Айдахо деген аймакта төрөлгөн. 7 бир туугандын эң кичинекейи болот, Тара Вестовер өзү. Анан мындай айтканда атасы аябай караңгы киши болот да. Мындай мисалы билим алуу биз үчүн эмес дейт. Жада калса ошол 7 баласынын төрөлгөндүгү тууралуу метрикасы да жок болот да. Ошол кагаз да биз үчүн керек эмес дейт да. Бир күн баягы кыямат болот, анан ошол учурга биз даярданышыбыз керек деп эле баягы тамак, азык-түлүк даярдап, ушинтип эле жашай берет да. Бул бир тоонун эле койнунда. Ал эми бул китепти окугандан кийин, мисалы үчүн, адамдын эгер ошол окуучу болобу, ал же студент болобу, эгер баягы жан дүйнөсүндө бир каалоосу болсо, ал тоодо жашайбы, шаарда жашайбы, же бир айылдын бир бурчунда жашайбы, эч нерсе ага тоскоолдук кыла албайт да. Эгер баягы ал адамдын каалоосу болсо, ушунчалык ташты дагы жарып өткөнгө күчү жетет да. Мына ушул нерсеге чакырган мотивациялык аябай жакшы жазылган чыгарма. Бул мисалы үчүн бул китепти окугандан кийин эмнени алдым? Биз көп учурда колдо бар алтындын баркы жок деп коет го. Өзүбүздө бар нерселерибизди баалап барктай албайт экенбиз да. Бизде билим алууга ата-энелерибиз тарабынан, мамлекетибиз тарабынан жакшы эле шарт түзүлүп берет экен да. Ооба. Мына мындай болгон эме иш-чаралар, конкурстар болуп атса, ушул нерселерден дагы биз баягы ушул нерселерден дагы таасир алып, билимдүү, илимдүү, адеп ахлактуу, китепти сүйгөн жаштар чыкпаса, анда бизге уят да. Эң туура айттыңыз, туура. Биз ушундай зор мүмкүнчүлүктөрдү колдонбосок, анда чынында эле өзүбүздү төбөлөгөн менен барабар болуп атпайбы? Бул кыздын жашоосу, башынан өткөн окуясы мындай. Өзүнүн башынан өткөн окуясын, болгон окуялардын детальдарына чейин жазып берген да. Бул мындай ойлонуп табылган же фантазияланган мындай чыгарма эмес. Чынында адамга таасир берип, баягы туңгуюкта турган адамды жарыктыкка алып чыга турган бир көпүрө сыяктуу. Демек, бул китептен биз түшүнөт экенбиз, айымдын ошол караңгы жашоодон сурулуп, билим аркылуу жарыктыкты таанып атат. Ошондой маани маңызы, э? Буну ошол баягы сен кыз баласың деген дагы басым болот да. Ооба. Ошол нерселерге дагы карабастан, ушундай бир жакшы жетишкендиктерге жетишкен айымдын окуясы экен. Демек, баардыгына сунуштайбыз. Албетте окуш керек экен, анткени өтө кызыктуу. Ар бир аймакка жайылуусу абдан маанилүү да биз үчүн. Жакшы. Ал эми ушул иш-чаралар, ушул өтүлүп аткан иш-чаралар бир эле Бишкекте өтүлөбү же бүт региондорго дагы? Жок, сөзсүз. Бул жерде республикалык китеп окуу конкурсу болуп аткандыктан, ооба, бүткүл региондорго жетип атат. Азыр мына биз кечээ өзүбүз отуруп, Таңзада эжебиз менен эметип атабыз да, азыр келгенде айтып аткам, ошол азыр өтө турган китептердин республикалык аймактарындагы жалпы окурмандарга бирден биз чалып чыгабыз. Сиз ушул китепке катталган экен, сиз ушул саатта ушул жарыкка келиңиз, китепке катышып кетиңиз депчи. Бул жагы Кадам жайдан баштап, Баткенден баштап, бул жагы деген түпкө чейин буюрса баардык жерлерде, аймактарда офлайнга катышкандар келип кетет. Бирок онлайн катышкан эмелерибиз, катталуучуларыбыз үйлөрүндө отуруп же отурган жерлеринен каттала берсе болот негизи. Онлайн түрдө, офлайн түрдө, бул онлайнга түрттү. Бул жерде мындан алдыңкы жарыяларды билбейм карап көрсөңүздөр, китеп окуу маданиятын өнүктүрүүгө багытталган 7-6 республикалык онлайн китеп окуу конкурсу деген бар болчу. Бул пандемия учурунда бизге ушул нерсеге түрттү да негизичи. А бирок ошого карабастан катталуучулар жакшы болгон. Азыркы ушул китептин катталуучусу ошол 3 китептин жыйынтыгында эме болгондо 5,5 миңге жакын катталуучубуз бар. Бул балким өлкөбүздүн жаштарынын эмесине караганда аз болушу мүмкүн, бирок ушунча китеп окурмандын бардыгы чындыгында бир аз болсо да сүйүндүрөт бизди. Көңүл каалайт көбүрөөк болсо бул нерселерчи. Мен чынында мурда биз жалган гана офлайн түрдө эле өтчү да. Бардык мисалы иш-чаралар азыр мына ушул учурдан пайдаланып түшүнүп атам. Демек, онлайн түрдө деле бизде эффективдүү иштеп бере алат экен да. Сөзсүз түрдө атайын бул сынак үчүн, атайын конкурс үчүн атайын сайт жасалган.
oku.biz.kg деген сайт жасалган. Бул сайттын ичине киргенде биздин эмес 7-чи уюштуруп атпайбы? 6-чыга, 5-чи, 4-чүгө киргендер ошол эме аркылуу, сайт аркылуу өздөрүнө жеке мындайча айтканда бөлмө ачалат сайттын ичиндечи. Ал бөлмөнүн ичинде жалпы катышкан китептердин жыйынтыктары ошол жерде сакталат. Өзүнүн аты жөнүнүн паролун жазып киргенде, кайсыл китептен кирген болсо ошонун жыйынтыктары ошол жерде сакталат. Мындайча айтканда өзүнүн деңгээлин ошол жерде көрсө болот. Мен мисалы 4-чү конкурска катышканда мынау деңгээлде экенмин, 5-чисинде мынау деңгээлге келип турмун, 6-чыда мынау деңгээлге келип турмун. Ушундай бир өзүнө бир статистика чыгарса болот ошондой бир эмедечи. Ошондой бир сайттагы меткенбиз. Сынагыбыздагы онлайн форматта атайын сынак уюштуруш үчүн өзүнчө бир эме иштелип чыкканда, платформа иштелип чыккан мындайча айткандачы. Ал жерге ошол кээ бир платформалар бар эми жана 100 катталуучу киргенде чөгүп кетет экен, иштебей калат экен, бирок бул эмени аябай жакшы түзүп чыкканга аракет кылдык биз буюрса. Азыр ошол бир мезгилде азыр мисалы мектеп окуучуларыбыз кылым карттар бир күндөн кечки саат 8-те бир 2000ге жакын окуучу кирет сынакка бир мезгилде. Буюрса жакшы бир жыйынтыктар болот деген ойдобуз. Мындан кийинки 8-чи китеп окуу конкурсундагы айтып өтөйүн, азыртан эле эметип өтөйүн. Жанагы Deep Mind деп коет англис тилинде которулганда, бул кыргыз тилибизге биздин тилчи агайларыбыз түпкү туюм деп которушту. Түпкү туюм деп которушту. Бул кандай десем, ар бир адамдын окуучу кыз чалык окушу керек болгон бир китеп десем болот бул нерсени. Себеби бул түпкү туюм адамдын өлгү-чөктү бардык кыймыл аракеттерине багыт берген бир нерсе. Эгер биз ошол түпкү туюмубузду оңдобосок, эгер биз ошол түпкү туюмубузга багыт берип, ага туура нерселер менен аны байытпасак, анда биздин жашообуз туура эмес багытка кетет деген нерсени жакшы бир деңгээлде түшүндүрүп берген, бир ачыктап берген бир китеп болот буюрса. Анан эле ошонун жанында эле мугалимдерибизге болсо, бул жерде финдерди окуталы деп атабыз, бирок мугалимдерибизге дагы бир ушул окутуу эмес үчүн бул жерде Финляндиянын окутуу системасы болуп атса, мындан кийин буюрса Сингапурдун окутуу системасы үчүн Сингапурдун билим берүү системасын түшүндүргөн бир китеп буюрса болот. Андан кийин дагы мектеп окуучуларыбызга азыр ойлонуп атабыз, буюрса жакшы бир чыгарманы дагы коелу деген 8-чи республикалык китеп окуу конкурсубузду дагы ушул жыйынтыктоодон кийин бат эле беребиз буюрса. Ага дагы ушул февраль айларына барып, буюрса да 8-чисин кылсак, апрель-май айларына барып туруп 9-чу республикалык китеп окуунун конкурсту кылганда ар бирине 3төн китеп койсок, буюрса биз 9 китепти калкыбызга сунуштап окуткан болот экенбиз, мисалы үчүн бир жылдын ичинде деген. Жакшы. Андыктан биз азыртан эле угармандарга, окурмандарга уже даярдана бергиле деп айтышыбыз керек болуп атат, Жакшы. Чоң рахмат, сиздерге дагы ийгилик, жакшы өтө сонун иш-чара өткөрүп жатат экенсиздер. Анан дагы бир кошумча суроо, бүгүнкү күнү мисалы жаштарга ошол эле жөндөмүн потенциалын ачуу үчүн, өзүн өзү өнүктүрүү үчүн, же болбосо жакшы бир ийгиликтерге жетүү үчүн дагы кандай китептерди окуганды сунуштайсыздар? Ушул боюнча кыскача айтып өтсөңүздөр. Мен жооп берейин. Негизи жана таңзада эжеге бир суроо бербедиңизби, аудио китептер депчи? Аудио китептер боюнча негизи адамдардын өзгөчө азыркы учурда жаштардын үйрөнүү, кабыл алуу жөндөмдөрү ар бириники башкача болот экен. Мисалы бул жерде биздин стипендиат кызыбыздыкы таңзада меники башкача болушу мүмкүн. Бир үйрөнүүчү болот экен, ал окуган нерсесинен өтө жакшы алат экен да, эменичи өтө жакшы пайданы алат экен. Кээ бир окурмандар бар экен, көргөн нерсесинен жакшы, көргөн нерсеси көп акылында калат экен. Кээ бир адамдар бар экен, уккан нерсеси көп жакшы акылда калат экен, кабыл алат экен да. Ошон үчүн мен ойлойм, эң эле биринчи укса дагы, көрсө дагы, окуса дагы, бирок ошол нерсени эң баштапкысы туруктуу аткарыштары. Ушул туруктуулуктан чыгып туруп, эми сиз айткан суроо боюнча, ошол өздөрүн өнүктүрүү үчүн, өздөрүнүн мындайча айтканда дагы да алдыга жылдырыш үчүн эң эле биринчи нерсе кандай жолго баштабасын, муну туруктуу жашоолору менен сунуштайт элем. Туруктуулук эң маанилүү бир маселе. Баягы китеп окуу деп атабыз. Китепти бир жуманын ичинде мисалы сурап калса кедечи, жумасына канча китеп окуйсуң депчи, 100 бет, 150 бет дейт да. Анан ушуну жөн эле жума күнү отуруп окуп коесуң 150 бетти, же болбосо ар бир күнгө бөлүп окуйсуңбу деген кезде көбү ошол баягы бир эле күнү отуруп туруп бир китепти окуп коет экен да, таштап коет экен да. Айтайын дегеним, күнүмдүк колдон келсе жумалык, айлык план менен туруктуу жасалыш керек деген бир эмедебиз. Эмне үйрөнүп атса дагы өнүгүүнүн эң биринчи шарты туруктуулук деп ойлойм мен негизичи. Ошол нерсени кое берүү. Экинчиси, азыркы учурда дүйнөнүн же болбосо азыркы учурда өнүккөн жерлердин эң талап кылып аткан нерселери бул дүйнөлүк трендтер жана дүйнөлүк брендтер болуп атат. Бирок окуган жакшы нерсе, өтө жакшы бир нерсе. Бирок ошонун жанында эмнени окушту дагы биз жакшы билишибиз керек да. Баягы окуган кезде жанагы эмелердин жакшы бир сөз бар эмеспи?
китептин эң жакшысы сен окуган кезде сени ал китептин үстүндө ойлонтурган китептер депчи. Ойлонушубуз керек экен ошол китептин үстүндө чукул ойлонушубуз керек экен. Ошол сыяктуу мындайча айтканда азыркы учурдун талаптарына жооп берген ошол тренддери жана дүйнө азыркы учурдагы дүйнөнүн брендтери эмнелер булар? Ошол нерселер мен стипендиаттарыбыз менен отурганда дагы бул нерсени көп айтам буларга дагычы. Баягы азыр дүйнө эмнени талап кылып атат бизден? Эмнени талап кылып атат? Ошол эле команда менен иштешүүнү талап кылып атабы? Ошол эле проблеманы чечүү, чыгып кетүү жолдорун талап кылып атабы? Ошол эле жанакындай социалдык сабаттуулукту талап кылып атабы? Жазуу, окуу же болбосо ошол нерселердин сабаттуулугун талап кылып атабы? Тайм менеджмент, убакытты башкарууну талап кылып атабы? Же болбосо адам башкарууну талап кылып атабы? Эмоцияны башкарууну талап кылып атабы? Ушул жаатта жазылган жана ушул жаатта бизге мындайча айтканда өрнөк болгон китептер өтө көп. Балким азыр аттарын муну китептер деп айта албашыбыз мүмкүн, бирок ушул жаатта жазылган китептерди көбүрөөк окуп туруп, ушул жаатта мындай өздөрүн өнүктүрсө деген бир жаштарыбызга мен өзүмдүн сунушум болот эле да. Себеби жанакы учурдун талабына жооп бере албаган инсан ал коомго бир пайдасы дагы болбойт экен, өзүнө дагы бир пайдасы болбойт экен. Ошондуктан учурдун жана келечектин талабына жооп берген бир китептерди окуса деген эме сунуш пикирим болот эле да, негизи менимче. Агай, анан өзүңүз окуган китептерден мен мунун айтайын, могу конкурска катышып аткан, коюп аткан баардык китептерди негизи окуганмын. Окуганмын дегенде себеби окубасаң жанакы барган жерлерде бир жерге реклама кылып атканда бул нерселерди билбей каласың да. Ошон үчүн бул нерселерди көп окуганмын. Окуучу кыз, фильмдерди окуталы, негизи Айтматовдун көп китептерин окуп эме кылып атам. Азыркы учурда ошол окуучу кызды дагы мен экинчи жолу кайрадан бир окуп чыгып атамын. Өтө мени дагы чоң бир таасир берген бир китеп болгондуктан экинчи жолу окуп чыгып атамын. Буюрса мен дагы бүтөйүн деп калдым, бирок тилекке каршы уюштуруучу болгон үчүн бул китепке катыша албайбыз. Бирок барган жерлеримде бул нерсени өтө чоң мындай бир 3-4 жерде жакшы бир семинарды өткөрдүк китеп боюнчачы. Анан таасирлери дагы аябай жакшы. Буюрса алдыңкы ушул окуйм деген планым ушул жанагы түпкү туюмду күтүп атам, чыдамсыздык менен буюрса. Окурмандарга да бул нерсени өтө чоң сунуштайт элем. А мен дагы ушул биздин стипендиат кызы аркылуу ушул эмени окуучу кыз китебине буюрса аягында чыгайын деп калган учурум менин дагы. Чоң рахмат. Таңзада айым, сиз дагы кошумчалап кетсеңиз. Негизи жалпысынан китеп окуу боюнча айтылды азыр. Китепти биз тандаганда бир инсан, жеке инсан өзүнүн ар тараптан өнүктүрүү максатында ар кайсы багыттагы китептерди окуса дагы плюс болот деп ойлойм да. Себеби мисалы бир гана чыгармалар менен чектелип калбастан ошо агай айткандай жанагы замандын талабына жараша болгон китептер, котормо китептерди да окуса көбүрөөк студенттерге пайдалуу деп ойлойбуз да. Себеби заманга жараша жашаш керек, заманга жараша окуш керек, заманга жараша эмне дейм дагы баардык нерсени кылыш керек болуп атат да азыркы учурдачы. Ошон үчүн китепти дагы тандоодо агай айткандай заманга жараша чыккан жакшы китептерди окушубуз шарт десек да болот. Андан тышкары ошол жана айткандай ар кайсы багыттагы кызыккан темалардагы китептерди окуган бул адамдын өзүнүн жеке өнүгүүсүнө дагы, мисалы бир жерге барса дагы ошол темада маалыматы болуп, ошол темада жакшы бир пикир алышып, мындайча айтканда сүйлөшө турган темасы болсо деп эсептейм да. Ошон үчүн азыркы жаштарбы, студенттерби, жалпы калкпы ар кайсы багыттагы китептерди окуп, мындай белгилүү китептерди окуп өздөрүнө маалымат алса болот. Ооба, туура айтасыздар. Ар бир нерсе бүгүнкү күндө иш аракеттер замандын талабына жараша болуп атпайбы? Сөзсүз түрдө. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Бүгүнкү биздин эфирибизге келип ушундай сонун маек куруп бергениңиздер үчүн. Биздин эфирибиз дагы аяктап баратат. Эмесе биздин көрөрмандарыбызга, угармандарыбызга өздөрүңүздөрдүн каалоо тилектериңиздерди айтып өтсөңүздөр. Рахмат чоң. Негизинен жалпы ушул Марва ТВ телеканалынын угармандарына, көрөрмандарына мен дагы айтып кеттим. Негизи Марва ТВ дагы 2012 жылдан бери өзүнүн ишмердин улантып келатыптыр. Анан мен ушул сиздердин бул жака келебиз дегенде ошол Марва ТВны дагы мурун угуп жүрөбүз, бирок кайрадан деталдуу түрдө алып эметтим. Чындыгында угармандарыңыздар өтө жакшы экен, өтө активдүү түрдө экен сиздерге. Ошон үчүн буюрса азыркы учурда биз темабыз ушул окууга байланыштуу, өзүбүздү өнүктүрүүгө байланыштуу, өзүбүздүн мынакей коомубузга пайдалуу болуу маселелерине байланыштуу болгондуктан сиздерди уккан ушул жаш биздин студенттерибизге, окуучуларыбызга деги эле жаш курактагы инсандарга кайрылып кетет элем. Ошонун жанында мугалимдерибизге кайрылып кетет элем. Мугалимдерибиз бул ошол
колдоруна аманат кылынып аткан ошол 25-тен 30-дан 40-тан окуучуларга жанагы сакчы катары турган биздин эжелерибиз агайларыбыз, ошондуктан аларга өтө чоң бир суранып кетет элем негизинен. Ошол берип атканына бир нерсени беритип үйрөтүп атып, ошол өздөрү дагы үйрөнгөндү унутуп калбаса экен деген бир өтө сураныч жана сунушу менен айтып кетет элем да. Себеби мугалимдерибиз берүүчүлөр, алар бир нерсени үйрөтүүчүлөр, ошону үйрөтөм деп күйүп ышып жүрүп атып, бирок өздөрүн өнүктүргөнгө жанагы убактылары болбой, мүмкүнчүлүктөрү болбой калбасын, кандай шартта болбосун дагы мына Тара сыяктуу кандай шартта болбосун дагы өздөрүнү дагы бир жерлерден алып өнүккөнгө багыт алса деген бир мугалимдерибизге ушундай бир эмен бар. Андан кийин биздин студенттерибиз, окуучуларыбыз дагы мынакей өлкөбүздүн ичиндеги жакшы шарттарды, коомубуздун мынакей биздин стипендият кыз айтып өткөндөй ата-энелерибиздин бизге болгон ишеничтерин, түзүп берген мүмкүнчүлүктөрүнү колдон келишинче мындай бир туура жана акыркы баягы мерчемине чейин, акыркы өлчөмүнө чейин пайдаланып калганды мен сунуштайт элем чындыгында. Ошон үчүн убакыттарын эң биринчи туура башкарганда үйрөнүүсүнү, андан кийин ошол иштеринин иреттүүлүктөрүн кайрадан бир көздөн кечирип, ошол күнүнүн ар бир убактысында сөзсүз түрдө китеп окуганга убакыттарын бөлүштөрүнү суранып кетет элем. Окуганга убакыт бөлүштөрүн суранып кетет элем. Дагы бир жолу сиздерге дагы чоң рахмат. Бизди ушундай бир передачага, каналга чакырып, ушундай маек куруп, бул сиздердин ошол билим берүүгө берген мааниңиздер, ошого берген мындай кадыр баркыңыздарды көрсөтүп атат, түркөөлүккө болгон каршылыгыңыздарды көрсөтүп атат. Буюрса биз дагы ошол жакта иштеп жүрөбүз. Ошондуктан жалпы Марва ТВнын жамаатына кайрадан бир ыраазычылыгымды, өзүмдүн фондубуздун атынан терең ыраазычылыгымды билдирип кетем. Сизге дагы чоң рахмат. Чоң рахмат. Бүгүнкү ошол сүйлөшүүбүздүн темасы коюлгандай окуган эл озот деп атат. Биз дагы бардык жаштарды, бардык элди окууга чакырабыз. Биз дагы ошол өнүгөлү, өсөлү, окуган эл озот дегендей башка мамлекеттерге окшоп билими жагынан, китеп окуу статистикасынын жогору болушу жагынан биз дагы бир жогорку тепкичте турган бир мамлекет бололу, эл бололу. Барыңыздарды китеп окуу конкурстарына жана китеп окуу иш-чараларына чакырабыз. Чоң рахмат. Разгүлайым. Буга чейин бир жылдай мурда эмне үчүн китеп окушубуз керек деген бир китеп окудум эле. Анан ал жакта жазылып турат да. Сен китепти кандай, мени китеп кантип өзгөртмөк эле деген ойдун үстүндө жүрсөң, китепке кара дейт. Ал китепте бир кезде дарак болгон дейт. Талыкпаган бир эмгектин артынан ал ошондой эл үчүн, жер үчүн пайдалуу китеп болуп эл арасында жүрөт дейт да. Мына ошол сыңарындай китеп окуган адам дайыма бир китепти окугандан кийин мындай бир сезимге ээ болот экен, жашоо эми башталды депчи. Көрсө мен билбегеним көп нерсе турбайбы деп. Ал эми китеп, мисалы кээ бирки адамдар бар, бир эле китепти окуп алып туруп, мен окуп койдум билем дегенчи. Бул нерседен алыс болсок, эң негизгиси учурда бизге ишеним артып, окуу билимдүү адам болуп, эли журтка пайдалуу адам болушубуз үчүн ишеним артып, ак үмүт менен тарбиялап өстүргөн ата-энелерибиздин эмгегин актасак, эли журтубузга пайдалуу патриот жаштарыбыздын саны көп болсо деген терең ишенич менен сиздерге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Агайларыбызга, эжелерибизге ушундай жакшы шарттарды түзүп берген үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ушундай жакшы иш-чаралар көп боло берсин демекчибиз, эл арасында жайылып, билимдүү жаштарыбыз көбөйүп, мамлекетибиз китеп окуган өлкөлөрдүн биринчи сап башында турган өлкө болушун тилеп калабыз. Чоң рахмат. Жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Кадырлуу көрөрмандар, ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетти. Келер көрсөтүүбүзгө чейин ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.